7 айлыгында келген ушунан бери небере карайм. 70 жашка чукулдап калган Зебихан Камилова 9 жылдан бери небере багып үйдө отурат. Карманоздун чоң уулу менен 2 кызы 4 баласын таштап Орусияда иштеп жүргөнүнө 10 жылга чукулдап калган. Бул аралыкта Зебихан эне неберелерин карап, алдын 7 айынан баштап өзү чоңойтуп келет. Неберелерди карап, орусса кошо оорубуз, күлсө кошо күлөбүз. Түнү ооруп калса түнү жөнөсүң, баньшага карап, күнү ооруп калса күнү жөнөсүң. Өтө кыйын экен, аябай кыйынчылык менен буларды чоңойттум. Анан ушу жашоонун айынан кетишти да. Болбосо ушул жерде эле жакшы иш болуп, ушул кыздарым деле ушул жерде бири ак халатты кийип, бири мектепке барып эле иштеп жүрөткөн немелери бар эле да. Эми ал шарт туура келбей ошол жакта жүрүшөт, мына 9 жылдан бери жүрөт. Балдарын улгайган чоң ата, чоң эненин колуна таштап өздөрү миграцияда жүргөн ата-энелер миңдеп саналат. Мындан улам карылар менен неберелер көп стресс болуп, каражат оорчулуктарын жана психологиялык кыйынчылыктарды тартышат. Ал эми зомбулукка кабылган балдардын 80%нын ата-энеси миграцияда жүрүшөт. Анын башкы себеби аймактагы жумушсуздук. Бул миграцияга элдин көп кеткендигинин негизги себеби болуп, ошол жумушсуздук айынан кетип жатат. Көпчүлүгү ушул жакта жумуш кылып, айыл ичинде айылдары ушул дыйканчылык, мал чарбачылык менен гана алектенгендиктен ушул жакка барып, ушул курулуш иштери жана башка ушундай иштерге киришип, жумуш алып барып атышат. Бирок миграцияга кетпей, жумушсуздук көйгөйүн чечип жаткан кыз келиндердин катары жакынкы бир жылдан бери көбөйдү. Бибиразия Бексултан кызы сыртка жумуш издеп кетпей, Ноокат районунун Борбаш айылында чакан бизнес ачуу үчүн атайын долбоор жазып, каражат утуп алган. Учурда үй шартында түрдүү шириндиктерди бышырып, айылдагы дүкөндөргө өткөрүп, жакшы каражат таап жатканын айтат. Мисалы миграция болуп Москвага барып иштеген чакта ошо биз деле пекарняга барабыз, ушинтип чыгарабыз. Ошондо ойлодум, значит үйдө деле кылса болот экен, колубуздан келет экен биздин деле депчи. Оңой жумуш үйдө отуруп, үйгө дагы жетишесин, иш да кыласын, бош убактыбызда ушинтип кылабыз. Азыр үйдө ушу неме кекс пышырабыз, булчка пышырабыз, булчканын 1-2 түрүн пышырабыз. Анан ошо неме заказдар түшүп калат, манты, самсы, тойлорго. Анан ошо саатына, бүгүн дагы ошо саат 6:00 манты бар заказ. Ошону азыр муну баштап коюп, бүтүрүп коюп, анан ошо мантыны баштайбыз, Кудай буюрса. Башка өлкөгө кетпей, балдарынын жанында болуу үчүн аймакта ата-энелер өздөрү чакан жана орто бизнес түптөп жатышат. Алардын дагы бири Муктасар Усманова. Ал 8 жыл миграцияда жүрүп келип, Ноокаттын бел айыл өкмөтүнүн борборуна чакан чеберкана ачкан. Ушул ишти ачты, колубуздан келет. Анан ушул ишти маслатташып эжебиз менен келиңиз ортодо ачайлы ушул ишти. Чеберханада 4 жумушчу тыным албай иштеп жатканына 1 жылга жакындап калган. Ал арада чакан ишканасына келип, буйуртма бергендердин саны да өсө баштаган. Чебер айым алдыда бизнесин чоңойтуп, жумуш орундарын дагы көбөйтөм деп турат. Жакшы ишибиз жүрүштү, былтыр баштадык, 1 жыл болду. Анан кемчиликтерибиз көп эди, анан айлыгыбыздын эли өтө жакшы. Мындай уюшумдуу бизге колдоо көрсөтүштү. Ишке иштер менен айымдар группасын түзүп ошого катыштык. Андан тышкары кошумча ошолордун жакшы окууларга катышып, мисалы мына Галыс окуусуна катышып, өзүбүздүн оюбузду сүрөт аркылуу жеткиздик да. Негизинен азыр жазгы кийим тигилип атат. Мындан сырткары Ноокат районунун борборунда 100 адамды жумуш менен камсыздаган ири цех ачылып иштеп жатат. Мында жаш балдардын баш кийимдеринин түрү тигилип чыгат. Ишкерлердин башкы максаты аймакта жумуш орундарын түзүп, миграция агымын азайтуу. Цехти элге жумуш болсун деп ачтык. Мисалы үчүн Россияга барып иштегендер бар, Бишкекке барып иштегендер бар. Аларга мындай ушул Ноокатта жумуш болуп калсын деп жумуш орун ачтык да. Азыр бул жерден тигебиз дагы сразу эле Бишкек айдайбыз. Бишкектен бизге готовый эме келет, крой келет, готовый крой деле бул жерде только тигилет, анан Бишкекке кетет. Ошол болду. Цехке жумушка Ноокат шаарына жакын айылдардагы ата-энелер иштеп, балдар ата-энесинин мээримине бөлүнүп чоңойуп жатышат. Мындай шарт түзүлгөнгө баары кубанышта. Мен максат кылган нерсе бул жерде ачылып калды да. Себеби менин кичинекей жаш балдарым бар эле. Мен балдарымды таштап шаарга барганга мүмкүнчүлүк жок да. Анан бул цех ачылганда мен аябай кубанычта болдум да. Себеби биз балдарыбыз менен шаарда мындай жашоо кыйын да. Ал эми бул жерде өтө сонун болуп атат да. Балдарым жанымда, ишим жакшы, жеңил.
Коомчулукту өнүктүрүү альянсынын Ош облусу боюнча координатору Аваскан Орманова миграция агымын азайтуу үчүн ички ресурстарды туура колдонуу керек дейт. Жакынкы бир жылдан бери аймакта миграцияга дуушар болгон 200'гө жакын кыз келиндер өздөрүн ар тараптан өнүктүрүү боюнча атайын окуудан өткөрүлүп жатат. Негизинен эле айыл жериндеги жашоолорду, адамдардын ошол жашоосун миграцияга тиешелүү болгон үй бүлөлөрдү мисалы туруктуу ошо жерде сактап калыш үчүн ички ресурстарды табыш керек да. Бул ички ресурстар деген ошол кичи жана орто бизнести уюштурса болот. Кредиттин пайыздарын төмөндөтсө болот, башкача бир сууда иш чараларын карап чыкса болот, ишкерликтөрү үчүн инфраструктураны аябай күчөтүш керек, коммуникацияны аябай жакшыртыш керек. Ошондой шарттар болгондо айылдан эч ким кетпейт эгерде ошондой болсо. Бирок бүгүнкү күндөгү ошол шарттардын жетишсиздиги негизинен ошол ресурстардын дай баардыгын баягы бириктирип мобилизация кылган жумуш жакшы жасалбай калгандарына күбөбүз да. Миграцияга кетпей, жумушсуздук көйгөйүн чечип жаткан ноокаттык кыз келиндер алгач өздөрүнүн демилгелерин кагазга түшүрүп, атайын долбоор жазып, каржылоого ээ болушууда. Анын натыйжасында аймакта ондогон атайынелер миграцияга кетпей, аймакта чакан жана орто бизнес түптүп, жумушсуздук көйгөйүн чече башташты. Мырзажигит Оматкеримулу, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.